Жөө жүргүнчүлөргө ыңгайлашкан светофор Ош шаарында азырынча бешөө гана. Ал автоуна кыймылы токтогон борбордук көчөлөрдөгү мектеп жана бала бакчалардын маңдайына орнотулган. Светофор жаш балдардан тарта улуу кишилерге чейин ыңгайлуу коюлган. Жолдон өтөрдө светофордун баскычын өздөрү басып, кызыл түстү жандыра алышат. Андан соң унаалар токтоп өтүүгө мүмкүнчүлүк болот. Биздин республиканын аймагында өсүмдүн арасында жол кырсыктар көп катталганына байланыштуу биздин жогорку башкы башкармалыктан буйрук келген. Шаарын аймагындагы мектептердин центральный көчөдөгү мектептерди карап чыгып, изилдеп чыгып, ошол жолу керектүү жерлерди койдургула депчи. Биз жерге керектүү 5 жер эле 5 жерге койдурдук. Эл жол чырактын кызыл түсүн өздөрү жандырып өтүүнү колдоп жатышат. Жаңы система жол кырсыктарын алдын алып, жөө адамдарга ыңгайлуу шарт түзүп берет. Ошол эле учурда айдоочулар менен жөө жүргүнчүлөрдүн ортосунда түшүнбөстүк жаралбайт. Эң башкысы эки тараптын тең коопсуздугун камсыздайт. Мынал жерден өтө албайт элек. Шаар менен Садике келгенде ушундай машиналар муну жерге Садике келгенде көп болот эле движение. Жол берилбейт эле, пробка болот эле. Мына пробка да жоголуп калды. Кнопкасын басып койсок, муну жакты карап туруп, мынакей, мынакей басып койдум, машиналар токтоду. Бемирал өтүп келатат мына кыздар. Эң жакшы иш болуп атат. Мындай светофорлор шаар менен катары эле Ош облусунун 11 жерине коюлду. Алар Карасуу, Өзгөн, Алай, Ноокат райондорундагы автоуна агымы жүргөн Ош Бишкек, Ош Сарыташ, Иркашта эл аралык унаа жолдору. Алдыда дагы жыл соңуна чейин кооптуу делген 40 жерге жүргүнчүлөргө ылайыкташкан светофор орнотулмакчы. Жаңы окуу жылы ачылганда ушул негизинен жолдун боюндагы мектептерге светофор объектилери орнотуу боюнча ал жөө жүргүнчүлөр өтүүчү тилкелерди орнотуу боюнча жана жол белгилерин орнотуу боюнча катуу тапшырмаларды берген. Ошондон кийин азыр иштер жандандырып, этап этап менен бул иштер жүргүзүлүүдө. Бул демилге жергиликтүү бийлик тарабынан каржыланып, февралда ортолоп ишке ашты. Анткени аталган аймактарда жол кырсыктары көп болот. Атап айтсак, жыл башынан бери эле Ош облусунун аймагында 100го жакын жол кырсыгы катталып, анын кесепетинен 15 адам каза болду. Ал эми өспүрүмдөрдүн катышуусунда 18 жол кырсыгы катталып, бирөө каза болгон. 20-сы ар кандай жаракат алган. Айдай Беделбек кызы, Кымбат Абдисамат уулу, Ынтымак.